Курма, финики. Курманын пайдасы өтө чоң, себеби анын курамында фруктоза, витаминдер, микроэлементтер, глютаминовый кислота, триптофан бар экендиги өтө чоң жардам берет. Фруктоза бар болгондуктан, акыл эсти жакшыртып, уйкуну өтө жакшы кылып, көңүлдү көтөрөт. Витамин А көздүн көрүүсүнө пайдалуу. Глютаминовый кислота зарына болуп турган болсоңуз, курма жеңиз дагы жардам берет. Триптофан деген аминокислота болгон үчүн бул гормон счастья деп коет, бактылуулук гормону. Бул серотонин, серотонин чыгышына чоң жардам берет, ал карылыктын алдын алат. Курма антиоксидант болуп саналат. Башкача айтканда, организмде пайда болгон керексиз заттардын баарын сыртка курууда өтө чоң жардам берет. Эгерде сиз химиялык таттууларды жакшы жеген болсоңуз, анда сиз курманы алмаштырсаңыз болот, себеби шириндикти алмаштыргыч болуп саналат. Инфекцияга каршы чоң жардам берет, антибиотик катары колдонсо болот. Бул микробдорду өлтүрүүдө чоң көмөк көрсөтөт. Эненин сүтүндөгү витаминден башка баардык витаминдер бар. Курма жеңиз, ден соолукту чыңаңыз.